Эле уруулардан куралган, сай сайдан аккан булактай дайрага келип куялган, бир өрөөндү мекендеп, бир уруу бирге туралган, кыйналганга тууган деп жардам колун суналган, билерманы сөз айтса, бирге баары тил алган, жоо кирип келсе, капыстан жүгүрүп атка мине алган, 40 уруу кыргыз биригип, кыргыйдай жоого тие алган, оң сол жана ичкилик орунун ар ким биле алган, беттешип келген душманын бээжинге чейин сүрө алган, жеңилүүгө учурап каптаган кезде миң арман жок болуп кетпей тарыхтан учугу кыргыз калкынын дал ошоң уруулар менен уланган, эй. Капылет душман бас чекен, кайран эл өңдөн ас чекен, кыргызды тоолор сактайт деп кыргырга чыга каш чекен, тоолорго чыгып бара албай жеңдик го дешип душмандар эс алып колу жатчу экен, түнкүсүн түшүп кыргыздар түрүлтө жоону чапчу экен, илгеркилер мындайдың ит уруш деп айтчу экен, оң тарабын оң канат оюп кирип берчү экен, сол тарабын сол канат союп кирип берчү экен, орто жерин ичкилик жоюп кирип берчү экен, таш талканын чыгарып талпагын ташка керчү экен, биригип бир туу түбүндө биримдик менен жеңчү экен, чабышып жоону жеңгенде салтанат менен бастырып, ак боз бээни туйлатып, садагага чаптырып, күн түнү Манас айттырып, ыр күлкү чыгып каткырып, жеңилип жоодон калганда кызыл өңү кумсарып, комуздун үнү муңканып, көкөй кестигүү чалып, кошок кошуп үн салып, кууралдан дагы өткөн эл, жыргалдан дагы өткөн эл, кирин жууп кар менен, киндигин музга кескен эл, ааламды карап үстүнөн тоо койнундан өскөн эл, жайында жайлоо кеткен эл, кышында кыштоо көчкөн эл, көйгөйүн жаратылыштын көкүрөк менен сезген эл, кыргызым тууну кармады, ошол туунун алдында топтолду баардык көчмөн эл. Тереңге кеткен тегибиз, тарых бул байлык кенибиз, так ушул күнгө жеткиче көрбөдүк дейсиң ненибиз, өлкөнүн көбү жок болдуң, өчкөн жок биздин демибиз, мамлекеттүүлүк сакталды, ага бар себеп жөнүбүз, жазылбаган мыйзамды жашап келген элибиз, өткөндөн калган мыйзамды урпактарга улантып өткөрөлү эми биз, алгандай мыйзам мисалы келтирип көрсөк биз аны, күлдөбөнү баспаган, күлүктү башка чаппаган, улууларын барктаган, кичүүлөрүн какпаган, жаш улууга тик карап жаакташып каяш айтпаган, өлүүдөн намыс күчтүү деп душманга колтук ачпаган, ашуудан токум алмашпайт да дос менен акты сатпаган, мекендин эки көзүнүн карегиндей сактаган, качканды катын саят деп кармашта жоодон качпаган, эсилдердин артынан эч жаман сөз айтпаган, босогого турбаган, баланы башка урбаган, хандын бийлигинен да наркты жогору сыйлаган, укпайт деп ушак айтпаган, көрбөйт деп ууру кылбаган, баталган жигит күчтүү деп балдары бата жыйнаган, кыздары чачын жайбаган, жесирликтин белгиси, бөйрөккө колду таянбайт, ал кесирликтин белгиси, жаагыңды таянба, жамандыктын белгиси, үмүр тартып эл турса, үйдө жатпайт эр киши, малды теппейт анан да бешикти куру терметпейт, кыркы чыгаң электе баланы көзгө көргөзбөйт, алсыздарды кордобойт, акмактын жолун жолдобойт, өзүнөн өзү сак болуп коңшусун ууруң ойлобойт, өзү чыкпас болгон соң күлүктүн жолун тордобойт, баш кийимди таштабайт, адамдын үстүн аттабайт, шам маалында уктабайт да өтүгүн башка жастабайт, билимден адеп улуу деп билбеген жолду баштабайт, бар күчүн элден аяшпайт, башканы коюп манастайт, улуусу сүйлөп жатканда кичүүсү сөздү талашпайт, караңгы түндө калса. Да, жылдызды карап адашпайт. Жолоочу келсе сыйлашат, тоноочу келсе кыйнашат. Акчадан байлык жыйнабай, батадан байлык жыйнашат. Сабыр түбү сары алтын, кыбыраган кырдашат. Аттан балким жыгылат, салттан бирок жыгылбайт. Нардан балким жыгылат, нарктан бирок жыгылбайт. Минип турган атынын жалына бутун ашырбайт. Арам иштен алыстайт, адал ишке жакындайт. Элдин жүгүн көтөрчү мойнуна жиптин асынбайт. Катылган жоону сапырат, өздөрү барып катылбайт. Аң уулап жүрсө жашынат, а бирок жоодон жашынбайт. Кудай конок деп келсе, босогосун аттатат. Короодо жалгыз атында конокко союп ташташат. Конок тургай жыланды өлтүрбөй сыйлап ак чачат. Эңкейгенге эңкейет, атасынын кулу эмес. Керсейгенге керсейет да, падышанын уулу эмес. Уккан жерге сөз сүйлөйт, уңгусу менен төп сүйлөйт. Сөөлөттүү сөзгө муюшат, сөгүнгөндү көп сүйбөйт. Ачуусу келсе, бай болгур же тукумуң өскүр деп тилдейт. Боз үйдөн эшик илинбейт, үйүнө конок келсин дейт. Ар намыстуу жигиттер атага наалат келтирбейт. Сөз байлыгын топтошкон, сөз менен тарых козгошкон. Сөздөрдөн кубат күч алып, сүрдөбөй, коркпой октоскон. Согуша турган эки элди сөз күчү менен токтоткон. Сөзгө бай кыргыз тилибиз, мактанам аны кайталап. Тарыхын айтып ыр менен, төкмөлөр төгүп жар салат. Кыргыздай болуп күпүлдөп, кайсыл эл Манас айта алат? Чоң эпос кайдан жаралмак, кыргыздын тили кем болсо? Мааниси тоодой макалдар кайдан чыксын айтылып, кыргыздар төмөн эл болсо? Балакетиңди алайын, садагаң кетип калайын деген сөздү башка элдер которуп көрсүн эр болсо, эй. Тамаша менен таң атканда, күлкү менен күн баткан. Өнөрпоз келсең айылга, хандан да артык сыйлашкан. Туурдукту түрдүрүп, төкмөсүн төрдөн ырдаткан. Манастан кубат күч алып, манасчысын тыңдашкан. Кыргыздын ар бир баатыры кылымдап айтчу бир дастан. Тентектик кылса ким бирөө, көгөнгө байлап урбастан, өлүмдөн уят күчтүү деп, уялтып туруп сындашкан. Эсине келген ал тентек экинчи мындай кылбастан. Кыргыздын улуу комузу кылына тийсе колучу, абалкың атам заманга алып учат оючу. Капкагынан күңгүрөйт да бабалардын добушу. Кайгысын бирге бөлүшүп, кубанчын бирге көрүшүп, жан жолдошу болуучу. Капкагынын астында карт тарых бар катылган. Кытыгыласаң кылдарын, кылымдын сырың ачылган. Алакандай капкакка ааламды толук батырган. Бап келтирип жасаган, комуз деп атын атаган. Бабалар кандай акылман. Жашоосунда кыргыздын боз үйдүн орду чоң болгон. Эшиктен кире бергенде эпчи жагы оң болгон, эр тарабы сол болгон. Баш багып кирсең, ичи кең, баткан конок мол болгон. Чогулта келсең, көчөрдө бир эле төөгө кондолгон. Көчкө душман кол салса, капилет чыгып жол жолдон, керегесин жыйганда калкан кылып коргонгон. Уугуң узун учучтуу найза кылып колдонгон. Кан шорголоп денеден, капыстан жарат болгондон, кан акпай токтоп калчу экен, күйгүзүп туруп кийиздин күлүн басып койгондон. Бабалар кандай даанышман, баарысын тегиз ойлонгон, эй. Жоболоңду көп көрдүк, а жоокерчилик замандан. Капыстан душман кол салып, казынабыз таланган. Кай бирде жеңип душманды, кайтарып өчүн ала алган. Ат жалында жигиттер кем калбай ойнойт шамалдан. Улуттук ар бир оюну элин жерин коргоого даярдык болуп саналган. Бир эки мисал келтирип баяндай кетсек, алардан кызыктуу дечи көптөрү, кызыгы бирок көк бөрү. Ат үстүндө машыккан армиянын мектеби, көрүнүшү Манастай да, көкүрөгү Таластай балбандын далы төштөрү. Көк бөрү болуп кетпейби көз арткан жоонун өстөрү. Толорсуктан алышкан, тооруй кармап чабышкан. Бука моюн буурасам, балбандар келип алыстан. Күрөшүп жатып балбандын күчтүүсү мөөрөй алышкан. Кошой менен Жолойдун күрөшүн угуп тарыхтан, көп балбандар өсүүдө, күрөшкө бышып каныккан. Салбуурун деген оюн бар, салтанаты бүтпөгөн. Коён түлкү кармаса, колундагы куш менен. Түлкү ал десе, тайганы түз эле бөрү тиштеген. Күздүн. Күнү мал семиз, күлүктөрдө жал тегиз. Эреңиш ордо кыз куумай, камбар теп менен тай тебиш. Жоокерчилиги заманда жоокерликке балдарды даярдабай кантебиз? Ордо оюну бул саясат, ортодо хандык талашат. Абалак менен аткыла ордонун ичин таратат. Чачырап ордо кеткен соң, ханды оңой эле каратат. Тизелеп Манас черткенде, тим эле чүкө чыркырап. Кытайдын кызыл нарынын буту сынды быркырап. Тарыхтын бетин карасак, Ормон менен Балбайдын ордо оюнунан тутанып да, тарыхта калган кара так. Ак үйдүн ичин азырда ордоюн болуп баратат. Миңдеген жана жүздөгөн, биз али санап бүтпөгөн улуттук баалуулуктар бар, улуулар мурда түптөгөн. Биз бийикпиз, бир тууган, бириккенде сиз менен баралык келечекке, жүр дал ошо бабалар салган из менен, эй.